Саламат сыңарбы, қымбатты оқучылар. Құтманды күнің өрменен. Бүгін біз қырғыз тілі сабағынан сабағыңызды баштайбыз. Чын Құран айының 26-сы 5-інші қылас қырғыз тілі сабағы тема етіштен өткен чағы. сабагыбыздын максаты балдар этиштин өткөн чагы боюнча көнүгүүлөрдү иштей билесиңер этиштин чактарын айырмалай аласыңар алган билимиңерди социалдык чөйрөдө пайдаланып сүйлөө кебиңерди өстүрөсүңөр теманын үстүнөн чыгармачылык менен иштейсиңер кол жазмаңардын сулуулугун сабаттуулугун эске сактооңорду кабыл алууңарды өстүрөсүңөр этиштин өткөн чагына мисал болгон адабий цитаталар боюнча ынтымактуулукка патриоттуулукка тазалыкка эмгекчилдикке сарамжалдуулукка тарбияланасыңар мээге чабыл стратегиясы боюнча мини суроолор биринчи суроого көңүл бурабыз этиштин канча чагы бар азы беш бз төрт всы үч азаматсыңар балдар эдиштин үч чагы бар сүйлөп жаткан мезгилден кийин болуучу кыймыл аракетти билдирген чак этиштин кайсы чагына кирет аз өткөн чак бс келер чак в с учур чак туура жообу келэр чак азаматсыңар балдар кийинки суроо этиш сөздөр сүйлөмдүн кайсы мүчөсүнүн милдетин аткарат көңүл буруп жооп беребиз азаматсыңар балдар этиш сөздөр сүйлөмдө баяндоочтук милдетти аткарат сүйлөмдү учурчакка келтирип толукта айгүл чоң апасына асы жардам берген бсы жардам берип жатат в сы жардам берет азаматсыңар суроолорго эң мыкты жооп берип жатасыңар туура жобу бсы айгүл чоң апасына жардам берип жатат кийинки суроо сүйлөмдү келер чакка келтирип толуктайбыз жакында ата энем менен тоого эс алууга азы барабыз бс барганбыз в с бардык ойлонуп туруп жооп беребиз азаматсыңар балдар туура жобу асы жакында ата энем менен тоого эс алууга барабыз төмөнкү сөздөрдүн ичинен эмне кылды деген суроого жооп берген этиш сөздөрдү табабыз эмне кылды сүйлөдү чуркады күлдү иштеди кечикти көрдү окуду эмне кылат жазат качат дарыланат бул сөздөр этиштин келер чагын билдирди эмне кылып жатат ырдап жатат жасап жатат бийлеп жатат бул эмне кылып жатат деген суроого жооп берген этиш сөздөр этиштин учур чагын билдирди демек балдар эсиңерге сактап калгыла этиштин өткөн чагы кыймыл аракеттин мурун болгондугун билдирип эмне кылды эмне кылыптыр эмне кылган эмне кылган экен эмне болду кантти деген суроолорго жооп берет этиштин өткөн чактары балдар төрт топко бөлүнөт алар айкын өткөн чак капыскы өткөн чак жалпы өткөн чак жана адат өткөн чак айкын өткөн чак кыймыл аракеттин болуп өткөндүгү аткарылгандыгы эч кандай шекти туудурбай сүйлөөчүнүн көз алдында эле же жакында эле болуп өткөндүгүн билдирип турган этиш сөздөр айкын өткөн чак деп аталат мисалы атам жумуштан келди мында айкын өткөн чак этиш келди айкын өткөн чактын жасалышы айкын өткөн чак д ди ду дү т ти ту жана тү мүчөлөрүнүн жардамы аркылуу жасалат эми биз ошул мүчөлөрдү катыштырып ар бирине сүйлөм түзөбүз кыял мектепке барды агам бүгүн шаардан келди асан топ ойноду айгүл талаадан суурду көрдү элдин арасынан кимдир бирөө качты комузчу токтобостон күү чертти ал жалгыздыктан коркту жамгыр себелеп жаап өттү азаматсыңар балдар силер сүйлөмдөрдү эң туура түздүңөр капыскы өткөн чак биз сөз кылып жаткан убакта эсибизге түшкөн мурун болуп өткөн кыймыл аракет ал абалды билдирген этиштер капыскы өткөн чак деп аталат мисалы алинур шаарга барыптыр мында капыскы өткөнчак этиш барыптыр капыскы өткөнчактын жасалышы капыскы өткөн чак балдар ып ип уп үп ыптыр иптир уптур жана үптүр мүчөлөрүнүн жардамы аркылуу жасалат мисалы асан эс алууга чоң атасыныкына кетиптир акылай кызыктуу жомокторду инисине айтыптыр таалай жайлоодон карышкыр көрүптүр мектептеги кээ бир балдар үйдөн гезит окушуптур жалпы өткөн чак кыймыл аракеттин биз сүйлөп жаткан учурда мурун болгондугун баяндап берген этиш сөздөр жалпы өткөн чакты билдирет мисалы быйыл анатай кыштоого барган жалпы өткөн чак этиш барган жалпы өткөн чактын жасалышы жалпы өткөн чак ган ген гон көн кан кен кон көн мүчөлөрүнүн жардамы аркылуу жасалат мисалы былтыр санжар ысык көлгө барган ал мага баалуу белек берген атасынан калган мурасты экиге бөлгөн жайлоонун таза абасында эс алууда болгон кийинки балдар адат өткөн чак өтүп кеткен аткарылган кыймыл аракеттин көп жолу кайталанганын же көнүмүшкө айланып калганын билдирген этиш сөздөр адат өткөн чакты билдирет мисалы иним дайыма жылмайып жүрчү мында адат өткөн чакты билдирген этш сөзү жүрчү адат өткөн чактын жасалышы кымбаттуу окуучулар адат өткөн чак чу жана чү мүчөсүнүн жардамы аркылуу жасалат мисалы эжем дайыма комуз чертчү койчу жайлоодо кой кайтарчу өткөн чак формасындагы этиш сөздөрдү табуу үчүн текст тандоо бөлүгү тема күлкүнүн кесепети текстти окуп чыгабыз балдар өткөн чак формасындагы этиш сөздөрдү аныктайбыз талгат кечинде бир туугандары менен апендинин жоруктарын айтып отурушту отуруш аябай кызыды классташтарынын жоруктарын дагы башка кызыктуу окуяларды айтышып кызыгынан уктап жаткан ата энеси эстеринен чыгып кетти алардын ызы чуусунан баары ойгонгон эле көп кабаттуу үйдө жашагандыктан алардын да уйкусу бузулду бир убакта эшикти каккылап кошунасы балдардын атасына арызданды балдарына ачуусу келген атасы көчөгө чыгып күлүп келгиле деп сыртка чыгарып эшикти ичинен жаап алды кыштын күнү эле түн бир маалда алар суукка тоңуп бир топ эле үшүптүр бир чети коркуп күлкүнүн кесепетин аябай тартышты алар атасына экинчи ұқсыз күлбөгөнгө сөз берішті. эми балдар өткөнчақ формасындағы етіш сөздерді табабыз айтып олтурушту қызыды, айтышып чығып кетті, ойгонгон эле бузулду қаққылап, арызданды чыгарып жаап алды тоңуп үшүптүр коркуп тартышты беришти деген этиш сөздөр сүйлөмдө өткөн чак формасындагы этиш сөздөр болуп эсептелет эми балдар төмөндөгү этиш сөздөргө сүйлөм түзөбүз өткөн чактын кайсы түрү экендигин аныктайбыз болду кулач жайды жеттим барыпмын окуптурмун аткарган көргөн барчу ырдачу деген этиш сөздөргө үлгү боюнча сүйлөмдөрдү түзөбүз биринчи сүйлөм абыл өзү сүйгөн кесибине ээ болду мында айкын өткөн чак этиш болду экинчи сүйлөм баалуу китептерди окуптурмун капыскы өткөн чакты билдирген этиш сөзү окуптурмун кийинки сүйлөм айдар эжесин жайында биринчи көргөн жалпы өткөн чакты билдирген этиш сөзү көргөн айгүл сахнада тартынбай ырдачу адат өткөн чакты билдирген этиш сөзү ырдачу эми балдар өткөн чактын формасындагы этиш сөздөр боюнча сүрөт менен иштейбиз жаз айы өзгөчө кооздукка ээ болгон жаз айы кирип келди карлар эрип жаратылыш ойгонду жер бети көгөрө баштады алыстан келген куштар учуп келишти бак дарактар бүчөр байлады өмүр жазы башталды күн асманда узак убакытка кармалып булуттар өзгөчө кооздук берүүдө жаш наристелер тоо боорунан байчечекей гүлүн теришти азаматсыңар балдар сүрөт боюнча силер мыкты текст түздүңөр эми балдар төмөнкү кыймыл аракетти билдирген сүрөттөр боюнча сүйлөмдөрдү түзүп сабагыбызды бышыктайбыз асан бүгүнкү таймашка активдүү катышты кыздар жогорку деңгээлде даярдык көрүшүптүр айдар баскетболду мыкты ойночу бул оюнга менин агаларым да барган биз бүгүнкү сабактан эмнелерди билдик демек балдар этиштин өткөн чагы кыймыл аракеттин мурун болгондугун билдирип эмне кылды эмне кылыптыр эмне кылган эмне кылган экен эмне болду кантти деген суроолорго жооп берерин билдик этиштин өткөн чагы маанисине карай төрт топко бөлүнөт алар айкын өткөн чак капыскы өткөн чак жалпы өткөн чак жана адат өткөн чак үйгө тапшырма балдар төмөндөгү берилген сөздөрдү таблицага карап чактын түрлөрү боюнча жазабыз мисалы окуду айкын өткөн чак капыска өткөн чакта окуптур жалпы өткөн чакта окуган адат өткөн чакта окуучу эми балдар силер калган сөздөрдү ушул үлгүгө салып үй тапшырмаларды аткарабыз ушуну менен сабагыбыз аягына чыкты Гейінкі сабақтан кездешкенше, сақ саламатта қалғыла.